30 майда жаштар элдин үмүтү, өлкөнүн келечеги аталышындагы студенттердин республикалык форуму болуп өттү. Иш-чарага өлкөбүздүн бир катар жогорку окуу жайларынын студенттери, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер катышты. Форум Кыргыз Улуттук университети менен Билим берүү жана Илим министрлиги тарабынан улуттук нарк программасын ишке ашыруунун алкагында өткөрүлдү. Форум жаштарга дем берет. Форум жаштарга биздин өлкөгө абдан эртеңки күнгө жаштар керек экендиги, маанилүү экендигин айтып атат. Жаштар, билимдүү жаштар биздин өлкөбүздүн келечеги, ошондой эле экономикабызга дагы, мамлекеттүүлүгүбүзгө дагы өздөрүнүн чоң зор салымын кошот деген терең ишеничтебиз. Форумдун максаты улуттук баалуулуктарды, нарк насилди жаштар арасында жайылтуу менен катар, алардын илимге, билимге болгон кызыгуусун арттыруу, мекенчилдик сезимдерин өнүктүрүү. Эмне үчүн дегенде, нарк насилди сактабасак, салтты сактабасак, эл катары жоюлуп кетишибиз мүмкүн. Экинчиден, азыр Каныбек Капашевич илим жаатындагы азыркы биздин жаштардын алдына койгон максат, келечек багытында баяндамасын жүргүзүп атат. Нарктуу болуп, салттуу болгону менен билимсиз болсок, анда дагы улуттун келечеги бүдөмүк болуп калат да. Мына ошондуктан ушул эки жааттагы, эки багыттагы азыр баяндамалар болду. Мунун баардыгы тең ушу негизги ой, азыркы биздин жаштарга, өзгөчө жаштардын активдүү бөлүгүнө ушулар боюнча маалыматтарды берип, анан мындай үмүттөндүрүп, шыктандырып, келечекти көздөй багыттоо болуп эсептелинет. Иш-чарага мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов катышып, ааламдашуу заманында улуттун иденттүүлүгүн сактоодо, өлкөнүн келечегин жаштар экенин жана жаш муундун коомдогу маанилүү ордун баса белгиледи. Бүгүн глобалдашкан заманда, санариптешкен заманда биз улуттук иденттүүлүктү сактап калуу жагдайында биз ушул иш-чараны алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө ар бир мектепке Кудай буйрса, сентябрь айынан баштап нарк сааттары кире баштайт. Нарк кафедралар ачылды. Нарктан сабак берген мугалимдер Ош мамлекеттик университетинде, Кыргыз улуттук университеттеринде ушундай ыкчам түрдө адискен мугалимдер, окуучулар пайда болду. Учебниктер жазылып жатат. Нарктын негизиндеги мурда нарк насилди терең чагылдырып кеткен биздин акын жазуучу эмгектерин кайра басуудан чыгарабыз. Бул болсо элибизди, журтубузду келечекте ынтымакка, бактылуулукка, мамлекетти сүйүүгө, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, бир гүлдөгөн өлкөнү курабыз деген максатка барыбызды үндөйт. Форум 7 дубандан келген студенттер үчүн жаштар арасында алака түзүү жана достуктун аянтчасы болуп, катышуучулар өз ара пикир, сунуштары менен бөлүштү. Биз тарыхыбызды дагы эске салып, улуу муундарыбыздын бизге калтырып өткөн жакшы жолдорун, алардын тамай айтып кеткен сөздөрү менен кошо жакшы бир сабактарды алып кеттик. Бүгүнкү форумда бизге абдан пайдалуу болду да. Деген себебим мыкты агайлар, мыкты сөздөр айтылды, мыкты сунуштар айтылды. Жана да биз өз сунушубузду айттык. Улуттук баалуулуктар жөнүндө жана максат коюу тууралуу абдан жакшы бир студенттерге абдан жакшы пайдалуу болду деп ишенем да. Өткөн күнүбүздү, азыркы күнүбүздү жана келечегибиз жөнүндө бир аз билип, маалымат алып, келечегибиз жөнүндө аябай жакшы ойлор айтылып, бизге чейинки ага эжелердин акыл насааттарын угуп, өзүбүзгө аябай пайдалуу алдык. Иш-чара катышуучулардын флешмобу жана каалоо тилектери менен шаарларды коё берүү менен аяктады.